Ассалому алейкум, Авто KG каналынын көрүүчүлөрү, катталуучулары! Бүгүн 19 февраль 2023 жыл. Авторынок Бишкек, авторыноктобуз, туугандар. Сиздерге бүгүн рефрижераторлорду тартып көрсөтөбүз, туугандар. Каналга катталып, лайк баса кетиңиздер, туугандар. Кийинки рефрижераторда Мерседес, үч месталуу. Бул жагын ачып койгон, бул жагы иштеп турат. Европейский номер. Маалымат кагазы: Мерс 519 240 пробег, 2012, автомат, 3 куб, свежий дейт. 23 800 доллар. 705 76 01 01 экен телефон номери. Салон ичи да макей. Бул жагы үч месталуу, двускат, баардыгы иштейт дейт рефрижератор. Кийинки Мерседес, европейский номер. Мынакей маалымат кагазы: 368 000 пробег, 2009, 2,2 объем, 19 000 доллар. 707 73 39 76 телефон номер. Будка, рефрижератор, двухскат, үч месталуу астында. Европейский номер. Европейский номер менен турганын баардыгы растаможка болгон, оформление боло элек. Оформлениясына бир 20 000 сомдой, 30 000 сомго чейин кетсе керек же 20 000 сом кетет да. Кийинки рефрижератор Мерседес, европейский номер. Маалымат кагазы чекчеген экен. Бул Мерседес оригинал, 2008, алты ступка дейт, үч куб, 22 500 доллар. 555 45 44 54 экен телефон номер. Көрүнүшү аябай сонун, европейский номер менен экен. Двускат, будка да рефрижератор. Абалы жакшы да, ээси жанында жок экен. Үч места. Мынакей, дөңгөлөктөр да жакшы абалда. Арт жагы. Кийинки Кыргызстан номери Мерседес. Маалымат кагазы: Мерседес Спринтер, холодильник, 518, 470 000 километр жүргөн, оригинал, 2008, механика, үч куб. Все механизация работает дейт. Договор 772 68 21 01 дейт. Рефрижератор да, холодильник. Ээси да жанында турат. Двухскат. Болор баасы канча, байке? Болор баасы канча? 20. 20. Канча тонна көтөрөт бул? Двухскат. 3 тонна. 3 тонна. Баардыгы иштейт да. Мынакей ичи да, арт жагы, мынакей ичи. Холодильник бүт баардыгы иштейт дейт. Двухскат. Дөңгөлөктөр да жакшы абалда. Фаркоп бар. Кыргызстан номери. Кандай дейсиз? Летний бар үйдө, алты. А, летний да бар, э? Летний дөңгөлөктөр да бар экен. Берем дейт. Кошуп берет экен. Спринтер кошуп берет экен. Мынакей. Арт жагынан тартканда мына эки жагынан экен да. Төр жагынан, анан мына арт жагынан. Номерине чаласыздар. Мерседес рефрижератор. Кыргызстан номери. Маалымат кагазы: Мерседес TDI экен. 1999, механика, 2,9 дейт объем. 800 000 сом сурап жатат. 500 142 410. Двухскат. Макси базада рефрижератор. А, лобоюнда мындай эмелер бар экен, трешиналар бар экен. Ушул жерин эле алмаштырыш керек дейт, калган жагы иштейт дейт. Ээси жанында турат. Холодильник мынакей асты, салон, үч месталуу. Мынакей ичи холодильник экен да бул. Бул колдонуп салганбы, байке? Колдонуп салганбы? Колдонуп салган экен да. Рефрижератор. Двухскат, макси база. Болор баасы канча? 780, э? Канча тонна көтөрөт? Номеринен чаласыздар. Кийинки Мерседес рефрижератор, Кыргызстан номери. Продаю Mercedes Benz, холодильник 2004, объем 3,7, двухскат. Все масла заменены. Новые зимние шины дейт. Цена 14 400 дейт, доллар баасы. Телефон номер 703 11 88 99 дейт. Электропакет. Электропакет дейт, баардыгы иштейт дейт. Но бирок лобовойдо трещина бар экен. Двухскат 3 тонна көтөрөт дейт, рефрижератор, баардыгы иштейт. 3 месталуу мынакей салон ичи, 3 тонна көтөрөт дейт. Ээси жанында турат. Ржавчина жок, двухскат, дөңгөлөктөрү жакшы абалда. Фаркоп дагы бар. Mercedes, европейский номер. Маалымат кагазы, холодильник дейт. Бул 500 марка Max Thermo Kind Mercedes Sprinter 516, оригинал из Финляндии дейт. 2012, автомат, 2,2 объем. Свежий перегон, клима, круиз, камера, мультируль, холодильник дейт. 28 миң доллар, 705 507 445 дейт. Телефон номери. Рефрижератор да? Рефрижератор. Двускат. Двускат. Мынакей аркасы да мындай экен. Автомат экен.